Мен Өзгөн мэриясынын алдындагы муниципалдык менчиктеги мүлктү башкармалыгынын жетекчиси Койчукулов Манас Раманкулович. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, ушу Өзгөн шаарыбыздагы борбордук паркыбыздын, Азна Бакиев паркындагы артыбыздагы турган жеке менчикке өтүп кеткен Мажрун Тал чайканасын УКМК тарабынан Өзгөн районунун бөлүмүнүн ыкчам иштеринин аракетинин негизинде үстүбүздүн 2024-жылдын март айында ушу бизге, мамлекетке келтирилген зыяндын негизинде кайрадан бизге өз ыктыяры менен өткөзүп беришти. 24-жылдагы ГКМ тарабынан, Өзгөн районунун бөлүмчөсүнүн тарабынан ыкчам иликтөө иштеринин негизинде Өзгөн шаарыбыздагы Орто Коргон борбордук стадионунун жанында жайгашкан Мажрун Тал чайканасы мамлекетке келтирилген зыяндардын негизинде өз эсебинен мамлекетке кайрадан кайтарылды. Ушундай ыкчам иш чаралар өлкөбүздө уланганга биз тилектешпиз. Ушу Өзгөн районунун ГКНБ кызматкерлерине терең ыраазычылык билдиребиз. Мажрун Тал чайкананын аянты мамлекетке толук түрдө кайтарып алдык.